Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, особенно мына Москва шаарындагы авто сүйүүчүлөр, баардыгыңыздарга салам, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Өзүңүздөр көрүп аткан Kia Rio автоунаасы сатылат. Чыгарылган жылы 2020, 1.6 автомат, туугандар. Баасын сразу айта кетейин, туугандар, 1 миллион 50 миң. Кимге керек болгон болсо, кайрылсаңыздар болот, туугандар. Машинанын кузовун көрүп атасыздар, эч кандай царапинасы жок, аябай жакшы абалда. Кимге керек болгон болсо, именно сиздерге ушул машинаны көрсөтүп кетмекчибиз, туугандар. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, машина укмуш, хороз жөн элечи, мындайча айткандачы. Анда эмесе мен сиздерге салон жагын бир сыйра көрсөтүп кетейин, туугандар. Электропакет көрүп атасыздар, мультируль, мультимедиа. Пробеги, туугандар, 95 087 километр жүргөн. Комплектациясы, по-моему, Active Plus, туугандар. Кимге керек болгон болсо, кайрыла бересиздер. Машинада өзүңүздөр көрүп атасыздар, подогрев сиденья, подогрев рульга чейин бар, туугандар, кондиционери бар. Машинанын макташтыгы кереги жок, туугандар. Лобовойунда эч кандай трещинасы жок, өтө жакшы абалда. Анан кожаный салон жок, туугандар, мында. Эгерде кимде ким алган болсо, өзүңүздөр кожаный салондон кийгизип, кожаный чехолго кийгизип, машинаны жакшы карап айдасаңыздар болчудай. Машина эч кандай кордук көргөн эмес, туугандар. Арткы казан жагында бир сыйра көрсөтүп кетейин, туугандар. Кимде ким алган болсо, өзүңүздөр дагы бир жакшы бир текшерип, анан алсаңыздар болчудай. Вин кодун дагы калтырып кетемин. Автотекадан өзүңүздөр паузага коюп, текшерип алсаңыздар болчудай. Мотор жагын көрсөтүп кетсем, туугандар, өзүңүздөр көрүп атасыздар, крылосы чечилген эмес. В общем, ушундай, туугандар. Видеонун алдында ээсинин номери болот. Өзүңүздөр чалып, дагы кененирээк маалыматты өзүңүздөр дагы аласыздар. Эгерде кимге машина жакын болсо, келип өзүңүздөр көрүп, машинаны соодан алсаңыздар болчудай.